Оқиялардың басы өткен жолын, қоғымызда болып өткен оқиялар, алардың инсандарға тәсірін білуге әрбір мекеншіл атуыл қызығады. Әлемі өтмішті білу, жана аны муында муынға өткөріп беруді, маалыматтардың сақталып қалышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз-Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Розетта Төрөкулуна Айтматова. Физика-математика илимдеринин кандидаты, доцент. Көптөгөн жылдар республиканын билим берүү тармагында, тагыраак айтканда Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик педагогикалык университетинде иштеген. 1996 жылдан азыркы учурга чейин аялдарга жардам борборунун президенти. Кыргыз республикасынын билим берүүсүнө эмгек сиңирген кызматкер. Эл аралык илимий конференциялардын, семинарлардын активдүү катышуучусу. Розетта Айтматова Кыргыз мамлекетинин алгачкы куруучуларынын бири, коомдук ишмер Төрөкул Айтматовдун кызы. Улуу жазуучубуз Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун бир тууган карындашы. Розетта Төрөкуловна 1937 жылы Москвада туулган. Биздин сурообуз ушул сиз өзүңүз жөнүндө тааныштырсаңыз, өзүңүздүн ата тегиңиз, теги жайыңыз, кесибиңиз. Мен болсо Роза Төрөкуловна Айтматова, паспортто Розетта Төрөкуловна Айтматовамын. Өзүм мына 80-ден 81-ге кеткен мезгилим. Мен атам Айтматов Төрөкул, апам Айтматова Нагима. Талас өрөнүнөн болом. Таласта Шекер деген айыл бар, ошол айылдан биз. Биздин эми Санжира боюнча биздин уруубуз Кытай. Кытайдын ичинде төңтөгөр менен кыйрага бөлүнөбүз. Биз төңтөгөрбүз, төңтөгөрдө Шекер деген урукка тиешелүүбүз. Ал биздин Шекерлер бир айыл азыр абдан өнүп өсүп гүлдөп турган мезгили. Атам болсо кыргыз мамлекетинин бир көрүнүктүү ишмери болгон. 30-жу жылдарда репрессияланып кеткен, бирок мен өзүм ичимен дайым сыймыктанам, ушу азыркы суверендүү Кыргызстандын пайдубалын салган кишилердин бири болчу деп. Апам жөнөкөй аял болчу, бирок сабаттуу, китеп окуган, маданияттуу киши эле. Анан мен өзүм негизги кесибим мугалиммин. Физика предметинен мугалиммин. Өзүм физмат факультетин бүткөм. Кыргыз кыз келиндер педагогикалык институтунда окуп, андан кийин академияда иштеп, илимий иш менен алектенип, диссертация жактап, анан кайрадан ошо Кыргыз кыз келиндер педагогикалык институтунун физика кафедрасына келип иштедим. Ал жерде мугалим болуп иштедим, анан кафедра башчысы болуп иштедим, анан мен өзүм партияга мүчө болгон эмесмин,
Ошон үчүн совет мезгилинде партияга мүчө болбогон кишилердин карьерасы боюнча өсүшү кыйын эле. Анан мен өзүм ага деле андай жетекчи бир чоң кызматка өзүм деле умтулган эмесмин. Ошон үчүн карьера боюнча кийин перестройка башталганда гана кичине өстүм. Ошо институтка тарбия иштери боюнча проректор болдум. Анан ошо пенсияга чыккандан кийин дагы өзүмдүн иш аракеттеримди токтотпой ошол баягы кыз келиндер менен иштегем да. Ошо бойдон эле ошол теманы улантып азыр биринчи жолу бизде граждандык коом иштей баштаганда анан ошондо аялдарды колдоо борбору деп бир борбор ачып ишсиз калган аялдарды кандайдыр бир зомбулукка дуушар болгон аялдарды колдоп ошол аялдардын укугун коргоо боюнча бир топ иштедим. Анан үчүнчү дагы бир ишмердигим сыягы ошо бир китеп жаздым. Тарыхтын актай барактары деп 30-жу жылдардагы репрессия жөнүндө ошого өзүмдүн атамдын тагдыры, биздин үй бүлөнүн тагдыры жөнүндө бир китеп жаздым. Ал эми аялдардын укуктары боюнча көп эле китеп жаздым. Аны санап да отура албайм. Сиздин өмүр таржымалыңыз абдан тарыхый окуяларга бай. Сиз репрессия болгон улуу инсан Төрөкул Айтматовдун кызысыз, Чыңгыз Төрөкулович Айтматовдун бир тууган карындашсыз. Ошол башыңыздардан өткөргөн окуялар, сиздин кичинекей мезгилиңиз, анан кийин жаштык кезиңиз дегендей ушундай бир карама каршылыктуу мезгилдерге туш болду да. Ошолор жөнүндө эскерсеңиз. Бул эми албетте мен деле мындай ойлоп отурсам турмушта абдан көп ар кандай өзгөрүүлөр, ар кандай бир кырдаалдар, ар кандай кырдаалдар болгон экен. Биздин үй бүлө туш болгон абдан көп немелер болгон. Эми ошонун ичинде эң мындай трагедиялуусу бул биздин атабыздын тагдыры да. 37-38 жыл бул сталиндик репрессиянын күчөп турган туу чокусу болгонда ошол 37 жылы быйыл 80 жыл болду ошого атабыз репрессияланып кетет. Ал кезде биз Москвада жашаганбыз. Атабыз Кызыл профессура институтунда окуп жүрүп анан Москвага бизди ала кеткен. Биз үй бүлөдө 4 бала элек. 3 бала менен барып анан Москвадан мен төрөлүп 4-үнчү бала болуп. Анан ошол кезде 37 жылы 15 августта наркомдун НКВДнын наркомунун оперативдик приказы чыгат. Ал приказ боюнча эл душмандарынын үй бүлөлөрү коом үчүн коркунучтуу жана алар антисоветтик иш аракеттерге барышы мүмкүн. Ошон үчүн жанагы чыккынчылардын аялдарын 8-10 жылга немеге алыскы лагерлерге сүргүнгө айдап балдарын колонияга камаш керек деген приказ чыккан. Ошол приказ чыккан күндөн баштап биздин ата энебиздин тынчы кетип эмне болсо деп балдарыбызды алып калалы деп анан ошол 15 августта неме чыккан приказ чыккан 20 августта атабыз бизди Москвадан бияка Таласка жөнөтөт. Жөнөткөндө ошол апамды сен Фрунзеге барба, барсаң ал жерден НКВДчылар сени алып кетиши мүмкүн, балдарды эмне кылабыз деп бир жагы. Экинчи жагы даже телеграмма бере албайт да туугандарына. Мен үй бүлөмдү жибердим деп телеграмма берсем туугандардын ордуна НКВДчылар келип тосуп алып алып кетсе кантебиз деп анан ошо бизди поездга салып жиберет. Биз
немеге Маймак станциясына келип түшүп калдык. Маймак менен шекердин ортосу 22 километр болуш керек. Ал жерден анын туугандарыбыз араба менен алып кетип шекерге жашап калдык. Ошол 37-жылы келгенбиз 53-жылга чейин таласты жашадык. Сталин өлгөндөн кийин анан немеге көчүп келдик Таластан. Ушу Бишкекке Фрунзеге эмес, Фрунзенин жанында да Чоңарык деген айыл бар эле, Чоңарык деген айылга. Анан Сталиндин өлгөн күнү эсимде. Эми баягы пропаганда күчтүү да. Анан Сталин биздин жарыгыбыз, Сталин биздин тообуз деп абдан үйрөткөн да. Анан Сталин өлгөндө биз ыйладык. Мен да ыйладым. Биз Покровка деген айылда жашап калдык. Ал жерде биз Карачайлар менен бир көчөдө жашачубуз. Карачай деген эл Кавказдан түрүлүп келген, депортация болуп келген эл эле да. Анан алар мен мектептен келип, Сталин өлдү деп кайгырып атсам, алар ырас гана болду. Ошон өлгөн жакшы болду, мурунураак өлсө деп айтып атышпайбы. Анан мен ага силер эмне үчүн антесиңер деп жаман көрүп атпаймынбы. Алар эми алар чоң кишилер да, жапкысын көргөн, азабын көргөн, жаман көрүп атат да кишини. Ушундай агитация пропаганда деген күчтүү. Бир кезде Сталин өлдү деп тилейлагам. Эже, мындай да, сиз атаңызды абдан жаш калдыңыз, кичинекей кезиңизде 5 айлык калдыңыз. Атаңыздын элеси жөнүндө толук эч нерсе айтпашыңыз мүмкүн, бирок апаңыздын эскерүүлөрү боюнча Төрөкул Айтматов кандай киши болгон экен, Нагима апа эмне деп эскерчүлү ал кишинин мындай? Эми ошо апабыздын эстүүлүгү ушунда болуш керек деп ойлойм. Баягы официально эл душманы деп камалып кетти да. Бирок ишенбегиле ага, атаңар эч качан эл душманы болгон эмес, эң жакшы адам деп үйрөтчүлө. Бирок эч кимге айтпагыла деп. Анан мен ушул немесинен ойлойм да, 39-жылы атабызды баягы камап коюп, анан апам бир жолу келип свидание сурайт. Мен жолугайын күйөөмө деп. Эми закон боюнча укугу бар. Бирок жолуктурбайт. Анан ал айтат, силер эмне өлтүрүп койгонсуңарбы? Эмне үчүн? Менин укугум бар да, мен жолугушум керек десе, алар айтат, момундай бир ак барак бериңизчи деп. Анан кагаз берет. Анан ак баракты алып барып кол койдуруп келет. Колун тааныйсызбы деп. Тааныйм. Анан көрсө, мен ойлойм да, ошо катуу немеге тартипке түшүп болду. Жок, катуу пытка кылып койгонго ошо ордунан да тура албай калган болуш керек, анан кол койдуруп келишкен. Ошо келип жолукканга мүмкүнчүлүгү болбой калган, ушундай бир неме кыйноого түшкөн болуш керек деп ойлойм. Анан апам 10 жылга кесилди, немеге алыскы лагерлерге кетти деген гана справка берип коюшат. Ошону менен анан 39-жылы Ежов кетип ордуна Берия келет НКВДга. Ошондо апам Берияга кат жазат. Жолдош Берия, мен ушул Төрөкул Айтматов менен 12 жыл бирге жашадым. Бир үй бүлө болуп. Мен так билем, ал эч кандай душман эмес. Ал өмүрүндө элине жамандык каалаган эмес. Ушу туура эмес соттолуп калды. Кайрадан карап көргүлөчү ишин деп жалдырап жазат да. Ошонусуна караганда деле апамдын ошо атам жөнүндөгү ою ушундай бийик, абдан таза, абдан жакшы адам болгон деп айтчу эле да. Андан атам жөнүндө ошо апамдын айткандары, бала кезде биз кандай кабыл алган, бизди кандай жакшы көрчү эле, ушулардын баарын айтып берчү эле да. Бирок алар ушунчалык мындай айтчу эле да. Мен мисалы үчүн сыймыктанам ошол
мен атамдын муунда муунуна тиешелүү болгон кишилер Абдыкерим Сыдыков, Юсуп Абдрахманов, Тыныстанов, Арабаев деген укмуш кишилер болгондо. Булардын баары жанын аябай элине, жерине кызмат кылган. Ошолордун ичинде, ошолордон кийинки келаткан муун бул Эсенаманов, Айтматов, Шоруков, Садаев дегендер болгон. Булар абдан көрүнүктүү адамдар, булар жоктон бар кылып мамлекет түзгөндө булар. Мен жакында эле ушу бир материалдар менен тааныштым. Мына Абдыкерим Сыдыков, Юсуп Абдрахмановтордун тобу бир группа. Булар кыргыз Кара кыргыз облусун түзгөнгө абдан көп аракет кылып, Сталинге чейин кат жазышып ошентип түзгөн экен. Кийин ал Кара кыргыз облусу, Кара кыргыз автоном облусуна айландырышып, абдан ошого көп күч жумшаган да булар. Ошолордон кийин келаткан муун ушу Төрөкул Айтматов, Эсенаманов тиги булар. Анан мейли эми ошо кыргыз АССР-ын түздүк, мамлекет бар, аты бар, гимни бар, желеги бар, чек арасы бар, бирок экономика керек да. Абдан жакшы экономика болбосо ал башка республикалар менен тең талаша албайт эле. Анан аны бөлүп бөлүп алып кетишет эле. Ошондой да группа болгон. Эми бул альтернативный немелер да эми агезде РСФСРга кошулбайбыз, биз казакка кошулалы деп Кыргызстандын жарымын казакка, жарымын Өзбекстанга кошуп коюп эле ассимиляция болуп кетишибиз мүмкүн эле да. Жалаң жанагы биздин аталардын аракети менен биз Кыргызстан болуп сакталып калганбыз. Анан ушул кишилердин эмгеги, ушул кишилердин булар жаш эле, баары жапжаш бойдон кетишти. Эң улуусу 37 экен. Биздин атабыз 34 жашында, каналы 35 жашында атылып кетип атпайбы. Булар азыркы булардын анан дагы бир нерсени белгилеп кетким келет. Ушулардын жанагы ушуларга коюлган күнөөлөрдү карап көрдүм да, ошол немеде анкетада жүрөт. Биринде дагы бирөө бир нерсени жеп ичип койду, бирөөдөн бирдеке уурдап алды же тартып алды деген ушундай бир таза кишилер да. Анан мен ойлойм, ушул кишилердин патриоттулугу, баягы ишмердиги, патриоттулугу, тазалыгы азыркы муундар үчүн бир абдан чоң үлгү болуш керек эле да. Ошону менен Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы жөнүндө, чыгармачылыгынын башталышы жөнүндө көп эле изилдөөлөр бар да. Окурман журтчулугу тааныш. Анан Роза Айтматованын инсан катарында калыптанышында үй бүлө анан коомдун ролу, мезгилдин ролу кандай болду? Ошолор жөнүндө айтсаңыз. Эми ал сиз кандай болуп жол баштадыңыз? Сиздин инсан катарында калыптанышыңызга кандай турмуштук факторлор, коомдук факторлор жанагы мектепке кантип мугалимдик өтүп калдыңыз же башка кесипти тандап барып башкага келип калдыңыз? Андай да болду. Мен мектепте мен согуш жылдарынын балдарынын санына кирем да. Анан биз жашаган айылда мектеп жок эле. Бизден бир 5-6 километр нары турган айылдагы мектепке барчубуз. Анан сентябрь, октябрь мектепке барам деле анан ошо менен жылуу кийим жок, анан алыс, кичинекеймин. Анан мектепке барбай калам. Ошентип жүрүп бир 3 жылча 1-чи класска кайра барып ошентип атып иши кылып бир 3-чү класспы, 4-чү класстабы апам сүйлөшүп, муну үйдөн окуттук, бул эми жашы да өтүп баратат, 3-чү класска алып койгулачы деп сүйлөшүп келет да мектепке.
Анан бир күн эле бир нерсени билбей калам дейм мен систематически окуп алгандан кийин. Ой, сен эчтеке билбей турбайсың, сени кайрадан биринчи эми түшүрөбүз ылдыйкы класска деди. Анан таза кайгырып калдым. Анан кийин бир маселе чыгарып атышат. Ошону мен чыгарып койдум өзүм. Чыгарып анан кийин логически түшүндүрүп бердим. Ага, жакшы экен, анда сени калтырабыз 3-чү класста деп, кайра 3-чү класска калып. Анан иши кылып чейрекке 2 алып калдым математикадан. Арифметика деп койчубуз. Анан ошол арифметикадан 2 алдым деп аябай кайгырдым. Анан жана арифметика деген китепти кышкы каникул, 12 күндүк каникул. Ошону башынан окуй баштадым өзүм. Немесин теориясын окуйм, маселе мисалдарын чыгарам, ошентип атып, 3-чү чейрек башталганча баягы мурункунун баарын өзүм окуп чыктым. Ошентип анан кийин мектепке келип окуй баштасам эле мугалимиме ишенбейт. Сен бирөөдөн көчүрүп атасың, сен билбейсиң. Иши кылып ал кезде 4-чү класс башталгыч мектеп болчу. 4-чү класста экзамен тапшырчубуз. 4-чү класстан экзамен тапшырып, анан 5-чү класска өткөндө жанагы эжекеден кутулдум. Анан эле математикадан элдин баарынан жакшы окуй баштадым. Ошону менен менин ошо математикага кызыгуум ошондон башталды болуш керек. Бир жагынан физика, математика деген предметтерге аябай кызыгып окучумун. Эми сочиненияны деле жакшы жазчумун. Андан кийин аныңыз көрүнүп турат китептерди жазганыңыздан. Кийин-кийин чыккан талантыңыз. Анан ошону менен окууну дегенде эми окууга өтүш дагы ошо бул кыйын болуп калды да бизге. 54-чү жылы менин эжем Люция деген эжем 10-чү классты бүтүп анан Москвадагы электротехнический институт связига кирем деди да. Анан экзамендин баарын жакшы тапшырды, бирок мандатный комиссия өткөрбөй койду, эл душманын кызысың деп. Анан мен 56-чы жылы бүттүм мектепти. Анда Чыңгыз Төрөкулович ушу Коркут окшойт. Мени да ошентип коюп анан өтпөй калат экен деп. Сен түз эле Москвага же Ленинградка барып тапшыр деди. Анан жана справочник для поступающих в вузы деген китеп бар. Ошону барактап өзү издеп таап мага Ленинградда Ленинградский институт киноинженеров деген институт бар экен, ошого бар деди. Башка кыздар жанагы мясомолочный, хлебобулочный институттарга өтсө, мени киноинженерлер институтуна өт дейт да. Анан мен айттым, мен үчүн бул институтка десем. Кино бизде жакшы өнүгө элек, бирок жакында өнүгөт. Ошондо катардагы инженерлер керек болот. Сен ошого даярдан деди. Ошондо ойлоп атат да, ошо институтка өткөндөн кийин жумушка орношомбу, жокпу, ошону да ойлоп атат да. Анан макул деп Ленинградка барып, анан экзамендердин баарын жакшы тапшырып өтүп кеттим. Бирок Ленинградтын жанагы аба ырайы мага жакшы жакпай, ошо кайра-кайра ооруп, суук тийип ошентип аттым. Анан бир жагы, экинчи жагы ошол жерге мен окугандан кийин Чыңгыз Төрөкулович высший литературный курска өтүп калды Москвага. Илгиз Төрөкулович аспирантурада Москвада окуйт. Эжем институтту бүтө элек, жеңем ординатурада. Анан бир эле апам пенсия алат. Анан мен жайкы каникулга келсем, апам сурады, сен ким болосуң бүткөндөн кийин деп. Анан мен айттым, звукооператор болом дедим. Тиги кино тарткан жерге барып үндөрдү жазып алам дедим. Анан апам айтты, эй, Тоо Ташка деле бара бересиң деп. И барам. Сен үй бүлө күтпөйсүңбү деди. Эми ал кишинин түшүнүгү ошондой да, эми туура эле кылган экен. Анан күтөм. Анан туяк буякка кетип калсаң бул кандай болот деп. Анан мен кийин турмушка чыккандан кийин менин күйөөмдүн мүнөзүнө караганда туура эле болуптур. Туура эле чечип алган экен. Ал мени жибермек эмес экен эч жака. Ошентип анан сен буякка эле кел, аял кишиге, кыз балага мугалим эле жакшы деди. Анан макул деп келдим. Ал жерде электротехнический факультетти окучумун. Которулуп келдим буяка. Университетке өтөйүн десем, кайра 2-курс калабыз дейт.
Анан кыскелиндер педагогикалык институтуна барсам, мейли үчүнчү курска алалы разницасын тапшырсаң деди. Анан ошону менен бияка өтүп калдык физмат факультетине. Ошол жерде кыскелиндер институту деген институт болчу да, Кыргызстандагы бирден бир жалгысы институт. Булар Кыргызстанда кыскелиндердин билимин өркүндөтүү үчүн абдан ролу чоң болду да. Анан эми сиз ошол институттун бүтүрүүчүсү катарында, Кыргызстандын кыскелини катарында ушул совет доорундагы илим билим маселелери жөнүндө кандай пикирде болдуңуз, ой жыйынтыктарыңыз? Бул эми ушул институт жөнүндө мен өзүм абдан мындай бир кийин жоюлуп кетти, азыр жөн эле университет болуп калды. Анын историясы мындай. Ошол эле Жусуп Абдрахманов немеге барат, күндөлүгүнө жазылып жүрөт. 33-чү, 34-чү жылдары болуш керек, Алайга командировкага барат. Ал акыбалды билип келейин деп барса, анан ошо күндөлүгүнө жазып атат. Орусча жазат да, руки опускаются. Не знаешь, что делать дейт. Мына азыр эсимде, так эсимде жок, 22 000 адам жашайт экен, бир да врач жок. 12 000 гектар эгилген экен, ага бир да агроном жок. 10 мектеп бар экен, 12 мугалим дейт. Анын бири гана орто билимдүү дейт, калганы башталгыч билимдүү. Ушундай акыбал. Эми ушундай акыбалдан чыгыш үчүн эмне кылыш керек? Биринчи мугалимдерди даярдаш керек. Биринчи ошо мугалимдер болсо, анан бир жагы. Экинчи жагы кыз келиндердин билими жок. Таптакыр окууга беришчи эмес. Эми ал ошо замандын өзүнүн эмеси. Ошондой болгон акыбал ошондой болгон. Анан ошон үчүн кыргыз өкмөтү ошо мезгилде эки маселени баягы эки иштен бири иштегендей. Бир жагынан мугалимдерди даярдоо керек болгон, экинчи жагынан кыз келиндердин сабатсыздыгын жоюу керек болгон. Ошон үчүн адегенде кыз келиндер үчүн аялдар институтун ачат мугалимдер. Женский институт, учительский институт. Андан кийин кыз келиндер педагогикалык институтун ачат. Ошондо ошол институтта дайыма кыргыз мектептеринде сабак бере турган мугалимдерди даярдайт да. Ошон үчүн менин эсимде бир кезде орус тили аябай күчөп баардык окуу жайларында лекциялар, сабактар орус тилинде өтүлчү. Бир гана биздин ошол кыз келиндер институтунда сабак дайыма кыргыз тилинде өтүлчү. Анткени мугалимдерди кыргыз мектептери үчүн даярдачубуз. Ошон үчүн бул институттун ролу абдан чоң. Биздин институттун эмнеси жакшы болгон? Бир жагы жакшы жатаканасы болгон. Үч маал ысык тамак берилген. Анан дагы акчалай стипендия берилген. Анан дагы куратор, мугалимдерди дагы абдан тандап алышкан. Дайыма карап турушчу. Анан андан башка дагы тарбиячысы болгон. Ошол айылдан, алыскы айылдан келген кыздарды шаардык турмушка адаптациялаш үчүн ушундай бир абдан шарттар түзүлгөн да? Ооба, шарттардын баарын түзгөн, колдоо бар эле. Ошондо гана кыздарын окууга берген. Атайын айылдарга барып терип келчү да ал кыздарды. Ошентип атып окутуп, анан кийин мына кайсы жыл болду? 90-чу жыл жок, ага чейин болуш керек. 90-чу жылдардан кийин го дейм. Ооба, андан мектепте иштеген мугалимдердин 50% биздин институтту бүткөн кыздар. 50% башка вузлардан келген. Мисалы үчүн университеттерден дагы. Анан ошондон кийин мына жанагы 4-чү статьяда да айтылат. Качан теңделгенде мүмкүнчүлүктөр теңделгенде ошондо анан баягы колдоону алып ташташ керек деп. Ошол сыяктуу биздин институтта дагы жоюп коюшту. Анткени аялдар билим алуу
мүмкүнчүлүгү, аялдардын билим алуу мүмкүнчүлүгү, эркектердин мүмкүнчүлүгү менен теңирип калды. Мына ошондо ошол демеси бар. Максатына жетти институт анын. Ошол институтту жоюп, анан кийин ордуна Арабаев атындагы мамлекеттик университет ачылды. Азыр ал жерде эркек балдар да, кыздар да окуйт. Ошентип атып, анан кийин 90-жыл келди, Кыргыз Республикасы эгемендүүлүккө жетишти. Анан эгемендүүлүккө келдик. Анан кийин бул мезгилде дагы жашап атасыз, ошондон бери. Ошол учурдагы сезимдериңиз, бул азыр бир ошолор боюнча жыйынтык чыгара турган, мындай ой корутундаларга келе турганда бир мүмкүнчүлүк бар да, ошол жөнүндө айтсаңыз. Ошол эми бир жагынан абдан жакшы болду. Суверендүүлүктү алдык, өзүбүзчө мамлекет болдук. Бул деген абдан чоң маанилүү. Ар бир инсан үчүн абдан мактанарлык, сыймыктанарлык иш болду. Эми мен кээде совет мезгилин сагынып бир куса болом да. Мисалы үчүн ал кезде окуп билим алууң бекер болчу. Акча төлөчү эмеспиз. Ооруп калсаң дарылануу бекер болчу. Бул абдан чоң жетишкендик эле. Мен ойлойм, ушу эгер биз ушундай кандайдыр бир тез арада өтүп кеттик да, ойлонуп туруп өтсөк ошол бекер билим берүү, дарылануу, бекер дарылануу системаларын сактап калсак элге жакшы болмок деп ойлойм да. Мүмкүн мен саясатчы эмесмин, жаңылып аткан чыгармын, ким билет, бирок өзүмчө ойлойм да. Ошолордун баарын жоготуп алдык. Эгер ошолорду сактап калган болсок жакшы эле болмок азыр жашаганыбыз. Албетте жанагы завод фабрикалардын баары жоголду, эми ал түшүнүктүү неме союз ыдырап кеткенден кийин ошондой болуп калды. Бирок бир кандайдыр немесин таап ошолордун баарын сактап калганда жакшы болмок. Анан мен ойлойм азыр өтө байлар катмары пайда болду. Анын өтө кедейлер катмары пайда болду. Иштейин десе иш жок, айла жок да. Ортодогу катмар абдан ортодогу катмар стабилдүү турса дагы мамлекет жакшы болмок. Азыр ортоңку катмар ылдый түшүп баратат, туурабы? Мындай кедей ошон үчүн коркунуч бар да. Коркунуч бар да. Ушул мамлекеттүүлүктү сактап калыш үчүн ортоңку катмарды абдан колдош керек эле да. Ошого бир ишканаларды ачып, иш орундарын ачып, мына жаштарды иштетип менен камсыз кылып жана башкалар да. Анан окуп атышат, эми окуганда формалдуу болуп атат көп немеси. Чет өлкөгө барып окугандар бар. Бирок алар кайра көпчүлүгү кайтпай калып атат. Кайтып келбейт дагы бул жерде. Же болбосо кайтып келгендерде дагы алакан жасып тосуп алган киши жок. Эми ушуга байланыштуу дагы бир маселе да. Сиз өзүңүз дагы интеллигенттердин үй бүлөсүнөн чыккансыз. Анан ошо интеллигенция деген бир катмар бар бизде. Ошол интеллигенция деген түшүнүккө кандай болуш керек? Мисалы үчүн мына канча бир мезгилдерди жашадык, өттүк. Ар бир мезгилдин өзүнүн интеллигенттери болду, туурабы? Мисалы үчүн Төрөкул Айтматовдор жашаган учурдагы интеллигент, совет доорундагы интеллигент, мына азыр эгемендүүлүк мезгилиндеги интеллигент. Ушулар жөнүндө эмне деп айтат элеңиз? Интеллигент деген кандай болуш керек? Интеллигент деген мен ойлочумун да мурда. Интеллигент деген бул билимдүү, мындай элди ойлогон, маданияттуу, көп окуган, көптү билген киши деп ойлочумун да. Анан менин кайнатам бар эле, сабатсыз киши болчу. Бирок кыргыздын мукура маданиятын билген, ушунчалык маданияттуу киши эле да ушу. Анан тиги
Иштарман, анан кандайдыр бир кишини көрүп туруп, баа берип, ушинтип бир абдан бир таң каласың да, ушундай окуган деле эмес, билими деле жок, бирок ушунчалык маданияттуу кишини да. Анан ойлойм да ошол кишини интеллигент болчу деп. Эже жана интеллигенттер деген дайыма башкаларга үлгү боло тургандай бир коомдун алдыңкы өкүлдөрү да. Мисалы үчүн ал жанагы окуган билими жагынан, экинчи жагынан ата мекенди сүйгөн жанагындай баардык иштерге жоопкерчилик менен мамиле жасаган, ар бир мезгилдин чоң-чоң жооптуулуктарды өз мойнуна алган, анан жана сиздин кайнатаң сыяктуу табиятынан таза, мындай көрөгөч, билерман дегендей ошондой кишилерди айтсак интеллигенттер деп айтат. Азыркы учурда биздин келечегибиз жаштар. Белгиле атам заманынан бери ушундай айтылып келаткан улуу сөз бар да, ушул сиз дагы жаштарды тарбиялаган адам катары, мурунку кийинки жаштардын арасында жүргөн педагог катарында ушул жаштар биздин келечегибиз болуш үчүн эмнелер керек? Мисалы үчүн жаштарды кандай тарбиялоодо кенемтелер бар, мезгилдин бул боюнча ролу? Азыр бул абдан оор маселе деп ойлойм да. Бир жагынан телевидение, бир жагынан интернет деги эле жашоого болгон көз караштар дагы өзгөрүп кеткен да. Бир жагынан үй бүлө, мына үй бүлө, үй бүлөнүн ролу абдан чоң. Бирок ошо үй бүлөдөн жакшы тарбияласаң дагы көчөгө чыгып башка бир чөйрөгө туш келсе дагы немеси өзгөрөт, тарбиясы өзгөрөт. Ошон үчүн азыр абдан оор. Мен ойлойм, буга коом бүтүндөй киришип, анан бул балдарды тарбиялоого бир абдан көңүл буруп мындай серьезно караш керек да. Силерди кантип тарбиялаган? Сиздерди кантип тарбиялаганыңызды? Буудай өстүрөбүз да, неме согуш жылдары. Анан буудайды анда комбайн жок, орок менен ороп, анан кийин таш менен бастырып буудайын чыгарат да. Бирок буудайдын саманынын арасында бүтүн немелер калат, буудайдын баштары калат, машактары. Анан аны ал немени саманды элге бөлүштүрүп берет колхозчуларга, тиги от жакканга. Мына ошондой нерсени бизде да бар болчу. Анан менин апам айтат, мен казандагы шорпо мындай бульон боркулдап кайнап турсун, мен кесме салам, сен жакшылап от жак дейт. Анан мен жанагы бакалды салам, жанагы бүтүн баштары күйүп кетип, анан кийин буудайдын куурулган буудайдын жыты чыгат да. Анан менин апам айтат, бул деген эл адамдар муну өстүргөн, сепкен, өстүргөн, суугарган, ушинтип жатып өстүргөн немени сен күйгүзүп атасың, бул убал болот кудай алдында, бул күнөө дейт. Анан кийин сен ошонун ар бир башын чыгарып алып, анан от жак деп. Ошо баштарды чыгарып, анан кийин буудайды, машакты, анан кийин анын буудайын ушалап, анан бир баштыкчага салып, ошо буудайды жыйнап, аны мага стимул да, сен ушуну көрөм канча жыйнайсың деп. Анан кийин тегирменге алып барып, мен баштыгым бөлөк, өзүнүн кабы бөлөк, тегирменден тарттырып ун кылып, анан муну розанын даярдаган уну деп куймак бышырып бизге атайын атап. Эми ошол эсимде калганы, бул күнөө, кудай алдында күнөө, бул убал, элдин эмгегин жөн эле неметип койсоң, өрттөп койсоң деп. Анан ушинтип тарбиялачу эле да.
Бұл емеже жанарыке, бүгін біз аны елдік педагогика деген сабақтар деп жүрбез, мысал үшін. Ошол абдан бүгінгі күнде жаштар үшін абдан керек болады. Мысал үшін, енеңіз сарамжалдылыққа үйрету атады, емгекке үйрету атады, анан кейін башқалардың емгегін баалоого үйрету атады. Бір еле нерсе менен, бір еле кішінекей тұрмыштық оқия менен қанша нерсеге тәрбиелатып, сіздің жан теңіңізге ошол нерсені салып атады да. Демек, бүгінгі күнде балдарға бәлкім ушул жетишпейді кейінгі жаштарға. Себебі бары ысырап корчулукка кетип атады. Жанағы дағылы қайры, Чыңғыс Төреқұлышқа қайрылғым келіп отырады. Мұндай деген де бүгін жанағы әрбір дарақтың түйіне қараулчы қоя алмайсың. Қараулчы адамдың жан ішкі дүниесінде өзі орыш керек, басқаша айтқанда. Аяр мамыле жасап, бақтарды кесіп салбай, жоғытпай, өрттөбей дегендей болыш керек дегенде. Ушундай тәрбияларды жетпей жатқандай да. Сіздерде ушулар күчтүү да, мисалы үчүн улуумуңдарда. Анан жана сууга дагы аябай арыктан алып суу ичтүбүз да, арыктан. Анан сууга эч нерсе ыргытпай, анын суу деген таза, бул деген адамдар ичет муну деп баягы сууну да арыктагы сууну таза кармачубуз да. Азыркыдай водопровод жок да бизде. Ошону дагы айтып түшүндүрчү. Эми акыркы сурообуз болсун эже. Дүйнөгө атагы чыккан улуу жазуучубуз Чыңгыз Төрөкулович Айтматов ушул сизди бир тууганыңыз, анан сиздин замандашыңыз дагы эмне деп айтсам, иши кылып ушул адамдын, ушул улуу инсандын адабиятка келиши, коомго келиши, анан ушул биздин кыргыз маданиятында, кыргыз тарыхында алган орду боюнча сиз бир тууганы катарында анын өзгөчөлүгү, өзгөчө даярдыгы, биз билбеген бир мындай бир бүгүнкү күн үчүн бир өтө маанилүү сабак боло турган дагы ачылбаган бир жактары боюнча бир эки ооз сөз айтып берсеңиз. Баягы күнү сен мага бир китеп бериптирсиң, жана түрк адабиятчыларынын жасаган изилдөөлөрү, докладтары Айтматовдун чыгармачылыгы боюнча которулган экен. Ошолордон окудум, абдан терең жакшы изилдөөлөр бар экен. Анан ошонун бирөөндө мындай деп жүрөт: атасы Чыңгыз Айтматовдун атасы ушундай тагдырга туш келбесе, кийин анан согуш болуп дагы ал бала кезинде башынан далай кыйынчылыктарды өткөрбөсө, кудай билет Айтматов Айтматов болот беле деп. Бир күнү эсимде жок, 60 жылдыгы беле 70 жылдыгы беле айылга барып өткөрө турган болдук. Анан шаардан чыктык бир топ машине болуп, анан Жамбылга жеткенде түшкү тамакка токтодук. А Москвадан келген, Ленинградтан келген окумуштуулар бар, адабиятчылар. Анан бир дасторкондо отуруп калдык. Ошондо анан бирөө айтты: ошо сен эми эскерүү болуп атат да, баягы атасы жок калганда кандай болгонун, эмне болгонун, кайсы ушу Жамбылдан окудум эле техникумда, ошондо бир кичине бирдекелер жаза баштадым эле деп эскерип атат да. Анан ошондо ошо Москвадан келген бирөө айтты: эми атаңдын тагдыры ушундай болбосо, эгер сен ажырап калбасаң атаңдан, эгер ушундай турмуш болбосо, кудай билет эле сен Айтматов болот белең, деди да. Анан ошондо Чыңгыз Төрөкулович айтты: я понимаю, конечно, это все, но это слишком большая цена. Мен ушундай жазуучу болбой койсом деле болмок, лишь атам ушундай тагдырга туш келбесе деп. Бир жагынан ошо тагдыр, мүмкүн ошо тагдыр. Экинчи жагынан ошо Чыңгыз Төрөкулович эми баягы өспүрүм кезде 13-14 жашында сельсоветке секретарь, эмне финагент деген жумуштарды иштеп калды да. Эркектин баары согушка кеткен, мылтык кармай алгандын баары. Айылда аксакалдар
анан аялдар калды. Ошолор менен иштешип калды. Мен ойлойм, ошолордун тарбиясы, ошолордун көз карашы, ошолордун тазалыгы өзүнүн таасирин тийгизди го адам катары калыптандырыш үчүн. Анан ошондой кыйын кээде баягы мектеп калбай койгон, пионер калбай койгон кездер. Ыза болгон учурлары болду да. Бир жолу бир уурулар биздин уйду уурдап кетип, аларды издейм, уурларды издеп өлтүрөм деп мылтык алып чуркаган кези болгон. Анан ошо кезде бир киши жолугуп калып, аксакал киши, кой сен ант бе, эч кимди өлтүрбө кой үчүн деп алып калганда. Анан ойлойсуң да, эми ошондо кокусунан бирөөдү көрүп, чыны менен эле сен мурдадың деп бирөөдү атып өлтүрүп койсом, тагдыр кандай болот эле кийинкиси деп аны да ойлойсуң. Бирок ошондой жаман кыйын учурларды башынан өткөрүп, бирок ошондон кандайдыр бир жакшы жыйынтык менен чыкканда баягы жеңип өткөн ошолорду. Кийин абдан баягы чоң жазуучу болуп анан кийин атак даңк деген тим эле укмуш болду. Төгүлгөндөй болуп калды. Эми эле укмуш болду. Андай учурда да адам өзүн өзү кармабаса, көп кетип бирөөгө баягы сен ким элең деп сүйлөсө, анда дагы жаман болот эле да. Бирок ошо бул кишинин бактысы ушунда деп ойлойм. Ошо жамандыкты да, жакшылыкты да туура түшүнүп, туура көтөрө билди. Анан ушу азыркы жаштарга мен айтат элем, ошо абдан ийгиликке жетип, тим эле бир укмуштай атак даңкка жетсеңер дагы кадимки жөнөкөй адам болгонуңарды унутпагыла. Анан башыңарга эми азыркы заманда деле биз айтып атабыз, аябай жакшы заман деп. Бирок ар кимдин турмушунда ар кандай кыйынчылыктар болот. Ошондой кыйынчылыктарга учурасаңар дагы ошону кандайдыр бир ойлонуп чечип, анан ошондон бир жакшы жолго чыгып кетүү. Бу дагы өзүнчө адам үчүн чоң ийгилик деп ойлойм. Ошо жамандыкты да, жакшылыкты да көтөрө билиш керек. Дагы бир суроодо эже. Ушу Айтматов Нобель сыйлыгын албай калды деп айтылат да эми, биз айтып эле жүрөбүз, учурунда алса болмок дегендей мындай. Ушул жөнүндө Айтматов өзү бир кеп кылганы бар беле мындай бир? Эми ал киши неме болчу да, мындай абдан өзүн кармаган, мындай бир нерселерди сүйлөп жиберген киши эмес болчу. Сдержанный болчу бардык жагынан. Жа дегенде мисал үчүн мага бир нерсеге нааразы болуп, бир нерсе замечание кылам десе, ошону дагы мындай бир келтирип кыйытып айтчу да, мындай түзсөң мындайсың, андайсың дечи эмес. Анын өзүнүн маданияты ошондой болчу. Анан Нобель сыйлыгына келгенде анча деле айтчу эмес, бирок чынында Нобель сыйлыгын алган. Мындай болуп калды да. Кечинде комитеттен звонить этип айтышыптыр. Бүгүн сага сыйлыкты бере турган болуп кол коюлуп калды деди. Бирок эртеси эртең менен Горбачевко берилди. Ошон үчүн муну алып ташташты деген. Горбачев Замир деген Германиядагы дубалда алып таштаган да, Горбачевко берилип калды да. Анан эртеси кайра баягы звонить этип айткан кишиси айтыптыр, кечирип кой, мен ушинтип айтып койдум эле, бирок кайра өзгөртүп салышты, мындай болуп деп. Чынында
эчкимге айткан жок ана. Эч мындай билдирген жок. Ичинде болду эмне болсо да. Бирок ошондой болгон. Чынында берилген, бирок булагы саясатта туура болуп. Бир күн кийин анан неметип салышты. Бул эми адабият, анан кийин тиги тынчтык үчүн күрөш, эки бөлөк номинацияменен бирок ошо Советтер Союзуна бир эле кишиге беребиз деп. Дегенде Горбачев коюлуп калды. Анан ал эми анчалык деле мага маанилүү эмес деп айтчы. Ну, ичинен мүмкүн ойлоп жүргөндөр. Ойлогондор.